Бүгүн Наурыздын 24-ү Анкарада өткөн митингде Режеп Тайип Эрдоган тикелей эфирде Мәскеуде болгон терактка байланышты көңүл айтты. Сүйүктүү анкаралыктар, кымбаттуу ханымдар, келешегибиздин кепили курметтүү жаштар, курметтүү баарларым. Сиздерге сагыныч менен жана махабат менен салам жолдоймун. Сөзүмдү бастамас бурун кеше Мәскеудеги концерт залында орун алган ланкестик аракет менен бейкүнө тургундарды нысанага алган жан түршүгөрлүк окуяга байланыштуу элим менен мамлекетимдин атынан Ресейге көңүл айтабыз. Жазыксыз бейбит тургундарды нысанага алган бул жан түршүгөрлүк ланкестик аракетти катаң айыптайбыз. Терроризм кимнен келгенине карамастан, кылмыскердин ким болгонуна карамастан эч кабылданбайды. Терроризмдин канды да жауыз жүзүн жакшы билетин эл ретинде биз улут мамлекет ретинде орус халкынын кайгысына ортакбыз. Биз адамзаттын ортак жауы терроризмге каршы күрөштү жалгастырабыз. Терроризмге каршы мүчөдөлөбүздү сүрдүрөбүз. Азиз кардештерим, Құрметті бауырларым, қасиетті Рамазан құтты болсын. Алла Тағаланың біздерге Рамазанға жетуді нәсіп еткені сияқты, мейрамға да аман-есен жетуді нәсіп етсін деп тілеймін. Сәлчүктінің байлашыламаған шехри, Османлының эманеті, Жумуриетін башкенті Анкара, машалла, бүгін бір башка гүзел. Sordum. Ankara mitingimizde katılım ne kadar? Ne dediler?